Siz kanday öylüsüz? Facebook, TikTok, Instagram ünlü tarmaklarda sögüngöndördü cazılap, ayıp pul tölütsü tuğra bulavu. Madaniyat ministerliğine dağımda aytıp kede durgan derse da. Misal, Jorku Genişin deputatı Tazabek Ikramov tuğra bulup tevesepteyt. 2'den 3'den adamlar çıkıp, o şojerde bir ürmenin sögüşüp, adam ukbağın sözlerimden sögüşkendör jüretti. Madaniyat ministerliği şu akacıyın neyini karıp durdu? Çe bulda madaniyatta sizlerge hiç kanday tapşırma berbey oturuştu. Al sosyaldık tarmaktarda sögüngöndörgö 50.000 somdon 100.000 somga çeyin ayıp салууну сунуштады. El өкүлү соц тармакта 2-3 адам түз эфирге чыгып алып, адам укпаган сөздөр менен сөгүшүп жатканын билгиледи. Антпесек буларды көрүп уккан адамдар да бар экен деп Икрамов. Мындан улам маданият министрлиги буларды тыюуга аракет кылбаганы сындалды. Штраф менен гана токтотуш керек да. Болбосо буларды көргөн, булардын ошо буларды көрүп уккан адамдар дагы бар экен да ушундай. Ошого сунуш катары Кыргызстандан чыккан ошоларга штрафты ушундай бир көбөйтүп, экинчи интернеттен чыгып, кыргыз элин же болбосо мындай сөнгөн нерселерди токтото тургандай чара колдонуп койсоңуздар. Рахмат.